Elbette bugün günü Kırgızistan'da okul cayları, medreselerin şartları günden günge oğulup jakşa baratat. Bu süyünüştür oğan, kubana turgan kabar. Aneme 120'a sanı jetkendigi bu Kırgızistan 700 üçün çınçına kelginde azdıkla tebesik desek bulat. Sebebi sanı menende 120 degenimizde anın içinde 10'dan 15'ten makul en köp olup turgan bolsa 150-200 adam bolşu mümkün. Ошондуктан бул медреседе канча көп боло турган болсо элибиз жаштарыбыз ыймандуу болуп туруп илимсиздик деңгээлине жоюу пайда болот дагы ошондогу бүгүнкү күндө көйгөй болуп жаткан карыялар үйү жоголот деген өтө чоң чоң үмүттү каалап кетет. Туура айтасыз, чынында эле элибизде жакшы атабыздан калган сөз бар: кой аксагы менен миң дегенчи. Мына ошондуктан шарты барлар, шарты начарлары дагы бар, буга жоюш керек деген сөз албетте аны ачып жаңыдан баштап мээнет кылып жаткан, курманчылык кылган адамдарга оор тийип калат. Ошондуктан аларды жоюу эмес, шарты начарларды шарты жакшыларга кошобуз, биргеликте иш алып барабыз, биргеликте иштейли дей турган болсо өтө жакшы болот. Себеби чынында эле жалгыз адам эл болбойт, жалгыз тамчы эч качан сел болбойт дегендей, ал жалгыз болуп эле эч кандай шарты жок болгон менен алдыга көпкө узай албайт, жыла албайт. Бүгүнкү күнү ар бир адам жеңилдикти каалайт, жакшы шартты каалайт. Ошондуктан шарты жогу шарты барга кошула турган болсо дагы биргеликте күч бирдикте болуп туруп биргеликте болгондо көбүрөөк окуучулар келет, анан кийин өзүн дагы иши алдыга жылат. Өтө жакшы суроо болду. Чынында эле көйгөйлүү маселе, чынында эле талаш. Кээ бирөөлөр баягы светтиктер мектепте окуду, жетет ошол эми динди эле окусун деген. Жок, мен айтат элем, светтик өтө зарыл, өтө керек, бул кириш керек. Себеби бала канчалык деңгээлде илими көп боло турган болсо, канчалык маалыматы көп боло турган болсо, ал ошончолук эл боло алат, ошончолук деңгээлде калган жерге мамиле кылып кете алат деген түшүнүктү ар бир адам алса өтө жакшы болот эле. Ошол эле учурда бизде жакшы сөз бар элибизде: эр жигитке 72 өнөр аздык кылат дегенчи. Канча илим алып туруп ошондой кыла турган болсо, ошол эле компьютерге канча нерсени баткырып атабыз. Ошону ким ойлоп чыкты? Адам баласы ойлоп чыкты. Демек адам баласы канчалык илимди көп ала турган болсо, мына ошончолук бир нерсени ойлоп тапканга, мына ошончо нерсени адам баласы өзүнүн ичиге сактаганга мүмкүнчүлүгү бар, мүмкүнчүлүгү жетет. Бул кирип кала турган болсо, ошол эле учурда бүгүнкү күнү баягы талаш тартыш жараткан себеби көпчүлүгү бул баягы советтик билимди берген адамдарга биз майя айлык маянасын төлөп бере албайбыз дейт. Ошол эле советтик билимди берген адамдар, Кудайга шүгүр, мусулман ыймандуу адамдар, алар деле биз мына өзүбүздүн элибиз үчүн, мамлекетибиз үчүн салымыбызды кошойлу, дин үчүн, Алла үчүн деп туруп сабактарын бере турган болсо өтө жакшы болот. Азыркы учурда менин медресемде светтик илим жок. Эгер болсо мен ушуну каалайт элем, кыргыз тилинен, математикадан бере турган адам болсо өтө сонун. Себеби азыр чынында эле биздин медреседе негизинен Курандын жалгыз эле Куран эмес, балким ошол Куранга жетиштен алдын келген окуучуларга араб тилинин грамматикасы, аны толук билген, себеби көпчүлүк китептер пайгамбар сөзү араб болгондуктан хадистер араб тилинде, ошондой эле анын котормолору, анын шархтары дегендей анын кеңейтилип жазылгандары араб тилинде. Мына ошолорду үйрөнүүнүн эң биринчи баягы тепкичтерин басып өткөндөн кийин бизде фих илими, фихтин ичинде эң биринчи ошол эле дарат алгандан баштап намаз окуп ажыга кандай барып кандай келиш керек, ошол эле учурда соода кылганда, соода кылганда кандай сооданы канчага алып канчага сатыш керек, анын айыптарын канчалык деңгээлде айтыш керек, мына ошонун баардыгын айтат. Себеби пайгамбарыбыздын досу Умар разияллаху анху, экинчи халифа, ошол айткан: ким соода илимини билбесе ал базарга чыкпасын деген. Мына ошондуктан бүгүнкү күндө соода илимини билбесең канча кедей кембагалды ыйлаткандар бар, мен акчасы көпкө дагы башкасын ала ала берет. Мына ошондуктан жалпы элдин, коомдун укугуну өзүнүн ордуга коюшукту үйрөтөт. Ошол эле учурда эгерде каз болуп кала турган болсо же сот болуп кала турган болсо, адилеттүүлүк чечимин чыгарыштыкты медресе үйрөтөт. Ошол эле учурда мурас жан бар жерде каза бар дейт.
Эгер атабы, эне бир тууганы өлө турган болсо, анын байлыгын бир туугандарга толук адилеттүү түрдө бөлүп бериштикте мурас деп айтат. Бул мурасты бөлүп берип адилеттүү түрдө бөлүп бергенде математиканы билиш керек алчы. Мурас толугу менен математика. Мына ошол медреседе бизде үйрөтүлөт. Мына ошол эле учурда жердин кадыр барктуулугу, пайгамбарыбыздын хадиси үйрөтөбүз. Пайгамбарыбыз хадисинде айткан өзүнүн мекенин, ата мекенин сүйүүчүлүк бул иймандан. Демек ата мекенин качан сүйө алат, ошол мекендин географиялык жайгашкан ордуну канчалык баалуу бак тарактары бар, канчалык суулары бар, таштары бар, баалуу жерлери бар, ошону дагы үйрөтөбүз. Мына ошону биле турган болсо, анан өзүнүн кандай жерде жашагандыгын, өзүнүн бир мамлекети бар экендигин толук менен түшүнөт. Мына ошого окшогон илимдердин баардыгын үйрөткөндөн кийин, анан эң акыркысы Куран тафсир деп коет, анан Куранга чечмененет. Алардын баардыгын билбей эле келип ала турган болсо, Куранды туура эмес которуп алат. Мына ошондуктан мен негизинен дагы басым жасайт элем, кыргыз тилиге бере турган болсо, себеби азыр араб тилин толук үйрөндү. Эми которайын десе өзү кыргызчаны толук билбейт да. Кантип которот? Ошон үчүн кыргыз тилиге көбүрөөк боло турган болсо, басым жасала турган болсо, ошол дагы окуу жайлар өтө жакшы болот. Албетте бул концепция менен тааныштыгыбыз бар. Мунун максаттарына толук менен кошулам. Эгер ушуну иш жүзүнө аштырып ала турган болсок, концепция китепте жазылган бойдон эле калып кете бербестен, ар бир адам иш жүзүнө аштыра турган болсо, анда элибизге, жерибизге, деги эле мамлекетибизге, жалпы журтубузга өтө чоң пайда болот эле деп ойлойм.